Үчтө, балл. Үчтө. Кетти, чечкен кетти. Нарын райондук «Балдар уландар» спорттук мектебинин машыктыруучусу Кушчубеков Карыбек агай Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген машыктыруучусу. Карыбек агай Дөбөлү айылына 6 жылдан бери келип, иштеп, эмгек көрсөтүп келет. Бул аралыкта агай спортко кызыккан балдарды тандап, грек рим күрөшү боюнча машыктырат. Агай балдарды райондук, областтык, республикалык турнирлерге, таймаштарга алып барып, ал жактан алдыңкы орундарга ээ болуп келет. Бул эми Дөбөлү айылында тиги грек рим күрөшү боюнча сабак өтөбүз. Бул тиги Нарын райондук «Балдар уландар» спорт мектебинин негизинде да ошол тиги. Анан үч тайпа бар бул жерде. Үч тайпанын башталыш даярдоо биринчи жыл, экинчи жыл жана ошондой эле окутуу машыктыруучу үчүнчү жыл тайпалар. Жалгыз эле Дөбөлү айылынан эмес, тиги алыстан жана тиги кеңештен балдар келишет. Где-то 30дан ашык балдар бар да, машыгышат. Анан булар, алардын ичинен ушу республикалык, эл аралык, облустук жана райондук мелдештерге катышып келишет. Көптөн бери катышып атышат. Ошонун ичинен эл аралык деген мелдештерден бир 10 алтын, бир 12 күмүш жана бир сегиз коло медалды жеңип келишкен. Ошо баардыгынан эметкенчи республикалык мелдештердин ушундай катышып келишкен. Булардын ичинен ошо акыркы могу немеде активдүү катышып аткандардан Жумаев Ислам, Жумаев Алишер, Адилетов Чыныбек, Аскарбеков Даркан, азыр жаңы эле баштап келаткан кичинекей балдардын ичинен дагы мынакей Абыкешев тиги Элазар ошо жаңы баштап келатышат да, ошо медалдарга жетип келатышат. Анан келечекте ушу олимпиаданын, дүйнөнүн жана Азиянын жеңүүчүлөрү чыгат деп ойлойм мен ошо. Мен бул кружокко 9 жашымдан бери катыша баштагам. Кичинекей кезимде күрөшкө абдан кызыкчумун жана грек рим күрөшүнө келип калгам. Жана бул медалдарды мен эме республикадан алгам. Бул медалди болсо областный турнирден алгам. Буларды да ошондой эле. Муну мен райондук мелдештен алгам. Күрөш бул кыргыз элинин улуттук спортунун бири. Ал эми биздин келечекте дүйнөнү багындырам деген жаш уландарыбызга Карыбек агайдын келип сабак бериши келечектин чемпиондору үчүн кошкон чоң салымы жана сыймыгы.